Урматтуу достор, биз суроо талаптар боюнча Лабо автоунааларын тартканы келдик. Бул жер Лабо сатыла турган бөлүгү базардын, Жапалак унаа базарынын. Бул жерде эми көпчүлүгү ээси жок экен, баасы дагы жазылган эмес, бирок тааныштырып кое берели. 2020-жылкы, 0,8 объем, газ дейт, телефон номери бар. Тент экен бул, тентин алып иштетсеңиздер дагы болот, ак түстө. Бул 2018-жылкы, 0,8 газ, механика, свежий дейт. Бул дагы тент, көк түстө. Лабо Делюкс, 2016-жылкы, 0,8 объем, газ. 2018-жылкы, 0,8 объем, 59 13 03 03 дейт. Баасын сурап коебуз, ээси бар экен. Ассалому алейкум, баасы канча экен? 630. 630 000 сом. Ками вариант? Аз маз. Түшүп бересиз, а варианты жок. Мына ушундай экен, ак түстө Лабо. Бул тент экен, бул дагы Лабо, 2020-жылкы, телефон номери көрсөтүлгөн. Ассалому алейкум, баасы канча экен? 690. 790 000? 690. 690 000, а? 690 000 сом, кеми бар экен. Мына ушул номерге чаласыздар. Лабо, мына ушул баары Лабо базар. Продается Дэу Лабо дейт, 2020-жылкы, 0,8 автомат, левый, тип двигатель газ дейт, привод задний, 690 000 сом дейт. Мына ушундай кылып жазып койсоңуздар, урматтуу машина сата тургандар, унаа сатуучу адамдар, мына ушул сиздерге үлгү. Мына эң сонун кылып бүт баарын жазып койгон, үйрөнүңүздөр. Бул дагы Лабо, 2017-жылкы экен, телефон номери көрсөтүлгөн, передний тонировка менен экен. Лабо, 2018-жылкы, газ дейт, телефон номери көрсөтүлгөн. Баасы канча? 620 000. 620 000 сом, а? Тент экен бул дагы. Мына ичи электропакет мындай. Лабо борту менен экен, 99-жылкы, механика, бензин дейт, андай борту менен. Кызыккандар буну дагы көрсөңүздөр болот. Лабо, 2020-жылкы, 6700 доллар дейт, срочно сатылат дейт. 2020-жылкы экен. Лабо 2006-жылкы бар экен, 0,8 объем дейт, 550 менен, 06 06 94. Баасы канча экен? 370 000, кеми бар, а? 370 000, кеми бар экен. Нарашка бар, а? Нарашкасы бар экен, 06, Ош областы. Көрүп коюңуздар лаболорду. 2017-жылкы, 55 55 47 деген номер. Бул без нарашка. Лаболордун баасы ушундай экен. Чыгарылган жылына карап, свежий дейт, 2019-жылкы экен. Ээси жок болсо дагы сиздерге кызыккандар чалып байланышсын деп тартып коюп атабыз. 2017-жылкы көк түстөгү Лабо. Бул 2019-жылкы чыгарылган ак түстөгү Лабо, тент. Бул 2016-жылы чыгарылган, ак түстө. Бул 96-жылы чыгарылган экен. Обмен бар дейт, газ, бензин дейт. Баасын сурап коебуз. Ассалому алейкум. Баасы канча экен? 100дөй обязательно. 300 000 ками бар. 300 000 ками бар дейт. Мына ушундай. Портер базарынан жолугабыз.